Балдарым деймин. Автор Нишан Абдибап уулу. Жыртыкты кийип, катуу нан жедим, жазда бир ысып, кышында тоңдум. Жаткан бир жерим жыгач болсо да, жан балам, сенин камыңды жедим. Жакшы сөз укпас сатуучу болдум, жакпайт да элге кандай сен болгун. Жөн алып кетпей, ачуу кеп айтса, жүрөгүм сыздап, кыжаалат болдум. Атадан акыл укпай сен өстүң, атакең алыс келбеди көрүп. Анткени иши бүтпөдү, балам, атүгүн дүйнө бөлдү го жаман. Апаңа эми көп ыйлай бербе, атакем качан келет деп эзбе. Акылың айтып, ийниңди сорот, атакең жүрөт силерди ойлоп. Бир эжең үйдө ханыша болот, ийниңде сага таянар болот. Апакең асыл ак сүтүн акта, атакең барат, ыйлаба, укта.